Роттрекерлерна кине фестивалы сагланна. Быйыл төрдүстү гүлүн ыдыллар фестивал ара сомук дөдөтүн аяр бөлөктөрүн түмер. Сүрүн болгомда ныгы кемиңе төрүт культураны таргатыга урулган. Этенне саңа сүрән быгытнан конкурс программатыгар документальный кинени көрүү келди. Олег Колесов салкыр. Үгез болбу кине фестивалыгар 12 араз дойдуттан онна Россия бар региондарыттан келдилер. Кыхылылыгынан кийин артыстар, режиссерлер хаман кийрен фестивали бирүлэхти кыхы серин томун сагалатылар. Быйылгы фестивалга саха кинете бары конкурска кыттар эсет эспейт. Мына билим бу Лен фильм, саха фильм, мен күдү кулахан продюсерде эти московский кулахан компаниялар билим, хетте продюсерлер ортак, потомна проекттер ортак. Ким каныкыл сарынды. Сүрүн конкурска жүйлүр сүбэга Кореяттан, Финляндияттан, Германияттан, Россияттан аттак соллак жан үлелектер экенелер ортолургар биги бирди дулакпыт режиссер Михаил Лукачевский кирен үлелеган. Саха жанын кутун туппут момуттар кине бу фестивалга көрөтчү бихре билен аналат ехен күрестеген. Саха кине ты хайды та мен көрөр бүнө тум билле алык туп сауларын абидек марам. Атын тух нахаданы омуды дуларгата пакатен нехелепик кынам